Гафир сүрөсү. Бул сөздүн кыргызча мааниси кечирүүчү дегенди билдирет. Бул сүрө Меккеде түшүрүлгөн 85 аяттан турат. Мээримдүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен. Ха мим. Бул сөздөрдүн мааниси бир Аллах Таалага маалым. Китеп түшүүсү ызааттуу даанышман Аллахтан. Ал күнөөлөрдү кечирүүчү, тобону кабыл кылуучу, жазалоодо күчтүү жана жоомарттыктын ээси. Андан башка кудай жок. Кайтуу ага. Аллахтын аяттары тууралуу капырлар гана талашат. Сени алардын өлкөлөрдү кыдырып жүрүүсү азгырбасын. Аларга чейин Нухтун коому да, андан кийинки топтор дагы өз элчилерин жалганга чыгарышкан. Ар бир коом өздөрүнүн элчилерин кармап алууга тырышкан, өлтүрүүгө аракет кылышкан деген маани. Жалган сөздөрдү айтып, андагы чындыкты бузуу үчүн талашып тартышкан. Бирок мен аларды кандайча туттум? Менин жазам кандай болду? Ушинтип капырлардын үстүнөн эгеңдин сөзү акыйкатталды. Албетте алар от ээлери. Тактыны көтөрүп жана анын айланасында эгеңе мактоо айткандар, ага ишенгендер жана кечирим сураган ыймандуулар. О эгебиз, сен баарын өзүңдүн мээримиң жана илимиң менен курчап турасың. Тоба кылгандарды жана сенин жолуңда жүргөндөрдү кечир. Аларды тозок азабынан сакта. О эгебиз, аларды жана алардын аталарынан, жубайларынан жана тукумдарынан такваларды өзүң убада кылган адын бактарына, бейиш бактарына киргиз. Акыйкатта сен ызааттуу даанышмансың. Аларды жамандыктардан, азаптан сактай көр. Сен ал күндө жамандыктан коргогондоруңду өз мээримиңе аласың. Бул улуу ийгилик. Ыймансыз капырларга, өзүңөргө ачууланганыңардан Аллахтын силерге болгон ачуусу улуу. Анткени силер ыйманга чакырылганда капыр бойдон калдыңар деп үн салынат. Алар: эгебиз, сен бизди эки жолу өлтүрүп, эки жолу тирилттиң. Биз өз күнөөлөрүбүздү толук моюнга алабыз. Артка чыгууга жол барбы? Дешет. Бул дүйнөгө кайтып келүүгө жол барбы деген мааниде. Бул силердин бир гана Аллахтын динине чакырылганда ишенбей капыр болгонуңардан, ага шериктерди кошкондо ишенчүсүңөр. Өкүм бийик жана улук Аллахтын өзүнө таандык. Ал силерге өз белгилерин көргөзүп, силер үчүн асмандан ырыскы түшүрөт. Бирок мындан кайтуучулар, ширктен кайтуучулар, мындан кайтуучулар гана насаат алат. Капырлар муну жаман көрсө да, анын алдында динеңерге берилип, Аллахка сыйын кыла. Даражаны көтөрүүчү арыштын ээси, ал өз буйругу менен кездешүү күнү жөнүндө кабарды эскертүү үчүн пенделеринен кимге кааласа жөнөтөт. Алар мүрзөлөрүнөн чыккан күнү Аллахка эч нерсе жашыруун болбойт. Ошол күндө падышалык кимдики? Жалгыз каардуу Аллахтыкы. Ал күнү ар бир жан кылган нерселери себептүү жазаланат. Ал күндө адилетсиздик болбойт. Акыйкатта Аллах тез эсеп алуучу. Аларга жакындап келе жаткан күн жөнүндө эскерт, кыямат күнү жөнүндө эскерт деген маани. Жүрөктөр алкымга келип, кайгыга баткан абалда болот. Залымдарга
мейірім қылуучу да, баш иген қолдоочу да болбойт. Ал көздөрдүн кыянатында, көкүрөктөрдөгү катылгандарды да билет. Аллах акыйкаттык менен өкүм кылат. Анын ордуна табынылгандар, сөлөкөттөр жана башка ушул сыяктуулар эч нерсеге өкүм кыла алышпайт. Акыйкатта Аллах угуучу, көрүүчү. Алар жер үстүндө жүрүшпөдүбү? Жана аларга чейинкилердин акыбети кандай болгондугун көрүшпөдүбү? Алар күч кубаты боюнча жана өздөрүнүн калтырган издери жагынан артыгыраак эле. Аллах аларды күнөөлөрү үчүн кыйратты. Аларга Аллахтан башка коргоочу болбоду. Бул аларга биздин элчилер ачык айкын аяттарыбыз менен келишкенде ишенбегендиктеринен болду. Аллах аларды кыйратты. Ал күч кубаттуу, жазасы катуу. Биз Мусаны белгилер, кереметтер жана айкын далил менен жөнөттүк. Фараонго байыркы Мисирдин капыр падышасы, фараонго, Хаманга, Хаман фараондун увазири жана Карунга, Карун эсепсиз байлыгы бар, бирок эч кимге кайыр садака бербеген сараң киши болгон. Ал тирүүлөй мал мүлкү менен кошо жерге жуткурулган. Алар аны сыйкырчы, жалганчы дешти. Ал аларга биздин алдыбыздагы акыйкат менен келгенде, алар аны менен бирге ишенгендердин эркек балдарын өлтүргүлө, а аялдарын тирүү калтыргыла дешти. Бирок капырлардын айла амалы бүтүндөй адашуу. Фараон мени жөн койгула, мен Мусаны өлтүрөм. Мейли ал өз эгесин чакырсын, ал биздин динибизди өзгөртөөрүнөн же жер үстүндө жамандыкты таркатуусунан коркомун, деди. Муса, мен кыямат күндө болуучу эсепке ишенбеген текеберлерге каршы силердин жана менин эгемден сактоосун сурадым, деди. Фараондун үй бүлөсүнөн өз ыйманын жашырган бир киши айтты. Чын эле силер менин эгем Аллах деген жана силерге ачык айкын аяттар менен келген кишини өлтүрөсүңөрбү? Эгер ал жалган айтып жатса, жалганы өзүнө кайтат, азабын өзү тартат деген маани. А эгер ал чындыкты айткан болсо, ал убада кылып жаткандардын кээ бири болсо да силерге жетет. Акыйкатта Аллах аша чапкандарды жана жалганчыларды туура жолго багыттабайт. Эй элим, силерде бүгүн жер үстүндө үстөмдүк кылган бийлигиңер бар. Эгер бизге Аллахтын кырсыгы келсе, анда бизге ким жардам бере алат? Эгер бизге Аллахтын кырсыгы келсе, анда бизге ким жардам бере алат? Фараон, мен силерге өзүм көрүп жаткандарды гана көрсөтөм. Мен силерди туура жолго гана алып барам, деди. Ыйман келтирген киши: "О элим, мен байыркы элдерге келгендер силерге да келбесе экен деп коркомун." Нухтун элинин Ад, Самуд жана алардан кийинкилерин кылган адаттары өңдү. Акыйкатта Аллах пенделерине адилетсиздик, зулумдук кылууну каалабайт. О элим, мен силер үчүн бири-бириңди чакырчу күндөн коркомун. Кыямат күнүндө элдер бири-биринен жардам сурайт, бирок эч ким жардам бере албайт. Ал күндө Аллах Тааланын өкүмүнүн негизинде заалымдар, ыймансыздар тузукко карай айдалат. Түшүндүрмөнүн аягы. Силер артка качуучу ал күндө, кыямат күнүндө, силерге Аллахтан коргоочу болбойт. Аллах кимди жолдон чыгарса, аны туура жолго жетектөөчү жок. Мурун Юсуп силерге ачык айкын аяттар менен келген, бирок силер анын эмне менен келгендигине шектенүүңөрдү токтотпоңор. Ал өлгөн кезде силер Аллах андан кийин пайгамбар жөнөтпөйт, дедиңер. Аллах аша чапкандарды, шектенүүчүлөрдү ушинтип жолдон чыгарат. Аларга берилген укугу жоктуруп, Аллахтын аяттары тууралуу талашып жаткандар Аллахтын жана ыймандуулардын өтө жек көрүүсүнө татыйт. Ушинтип Аллах ар бир текебердин, зордукчулдун жүрөгүнө мөөр басып салат.
жүрөгүн бүтөп салат деген маани. Фараон мындай деди: «Эй Хаман, мага мунара кур, мүмкүн мен себептерге жетемин, Кудайга алып баруучу жолго чыгамын» деген маани. «Асман жолдору менен Мусанын Кудайына көтөрүлөм, чынында мен аны жалганчы деп ойлоймун». Ушинтип фараонго да анын жаман иштери кооздолуп көрсөтүлдү жана ал туура жолдон тосулду. Фараондун бардык айла амалдары зыянга учурады. Ошол ыймандуу киши: «О элим, мени ээрчигиле, мен силерди туура жолго алып барам. О элим, бул дүйнө жашоосу убактылуу пайдалануу гана, ал эми акырет, ал түбөлүктүү жай. Ким жамандык кылса ага ошондой гана жаза берилет. Эркек жана аялдардан ким момун болгон абалда жакшылык иштерди кылса, алар бийишке кирип, анда эсепсиз ырыскыга бөлөнөт. О элим, эмне үчүн силерди мен кутулууга чакырсам, а силер мени отко чакырасыңар? Силер мени Аллахка ишенбөөгө жана менде алар тууралуу илим жок нерселерди ага шерик кошууга чакырасыңар. Мен силерди ызааттуу, кечирүүчүгө чакырамын. Акыйкатта силер мени чакырып жаткандар бул дүйнөдө дагы, акыретте дагы татыксыз нерселер. Бардыгыбыз Аллахка кайтабыз. Чектен чыккандар алар от ээлери. Мен силерге айтып жатканды жакында эстейсиңер. Мен иштеримди Аллахка тапшырамын. Акыйкатта Аллах пенделерин көрүп туруучу. Аллах аны тигилердин, капырларынын, айла амалдарынын жамандыктарынан куткарды. Фараондун коомуна жаман азап түштү. Чөгүү түштү деген маани. Алар анда эртели кеч күйө турган отко куйкаланат. Кыямат болгон күнү фараон коомун катуу жазага киргизгиле делинет. Алар отто жаңжалдашат. Алардын алсыздары текебердегендерине: «Чындыгында биз силерди ээрчигенбиз, силер бизди оттун үлүшүнөн куткара аласыңарбы?» дешет. Текеберлери: «Биз баарыбыз андабыз, тозоктобуз» деген маани. «Чындыгында Аллах пенделеринин арасында өкүм кылып койгон» дешет. Оттогулар тозоктун сакчыларына: «Биздин жазабызды бир күнгө болсо дагы жеңилдетсин, эгеңерди чакыргылачы» дешет. Алар тозоктун сакчылары: «Силерге пайгамбарларыңар ачык айкын аяттар менен келбеди беле?» дешет. Тигилер: «Ооба, келген» дешет. Алар сакчылар: «Анда өзүңөр чакыргыла» дешет. Капырлардын чакыруулары адашуу гана. Биз элчилерибиз менен ыймандууларга бул дүйнөдө дагы жана күбөлөр турган күндө дагы жардам кылабыз. Ал күндө залымдарга алардын шылтоолору эч жардам бербейт. Аларга наалат, алар үчүн эң жаман жай болсун. Биз Мусага туура жол жана Исраил урпактарына мураска китеп калтырдык, Торатты калтырдык» деген маани. Акыл жүгүртүүчүлөр үчүн туура жолду көргөзүүчү жана эскертүүчү. Сабыр кыл, албетте Аллахтын убадасы акыйкат. Күнөөлөрүң үчүн кечирим сура жана эгеңди мактоо менен эртели кеч аруула. Аныгында аларга келген Аллахтын аяттары тууралуу укуксуз эле талашып тартышкандардын жүрөгүндө текебердик гана. Алар ага жете алышпайт, өздөрүнүн аткарылбас максаттарына жете алышпайт деген маани. Аллах менен сактан, акыйкатта ал угуучу, көрүүчү. Албетте асмандар менен жерди жаратуу адамдарды жаратууга караганда оорураак, бирок адамдардын көбү муну билишпейт. Сокур менен көзү соо бирдей эмес жана ыйман келтирип жакшылык иш кылгандар менен жамандык кылуучулар дагы тең эмес. Силер аз гана эстейсиңер. Аныгында кыямат күнүн келеринде эч шек жок, бирок адамдардын көбү буга ишенишпейт, ыйман келтиришпейт деген маани.
Эгеңер, мені чақырғыла. Мен сілерге жоуап берем. Ақиқатта маға сыйынудан текеберленгендер құр болып тозыққа кіришет, деді. Аллах сілер есалуңар үчін түнді қылған жана көруңір үчін күндізді қылған. Ақиқатта Аллах адамдар үчін мерім есі, бірок адамдардың көбі бұға шүгір қылышпайды. Бұл Аллах сілерді негенер, бардық неселерді жарату үчі, андан башқа құдай жоқ, қайда баратасыңар. Аллахтың аяттарынан баш тартқандар да мына ушундай бузуқлар. Аллах силерге жерди турак жай, асманды шып кылды, силерди турпатка келтирип, көркөм келбет берди, силерге жакшы ырыскларды берди. Аллах силерди негеңер, ааламдардын эгеси болгон Аллахка улуктук болсун. Ал тирүү, андан башка кудай жок. Анын алдында диниңерди тазартып, калыс кылып деген мааниде. Ага жалын кыла, ааламдардын эгесине мактоо. Эгемден ачык айкын аяттар түшүп, жана ааламдардын эгесине сыйынууга буйрулган соң, силердин Аллахтан башка чакырып жаткандарыңарга сыйынууга мага тыюу салынган деген. Ал силерди топурактан, анан бир тамчыдан, анан уюган кандан жаратты. Анан силерди ымыр кай кылып чыгарып, анан эр жетүүңөргө, анан картаюуга жеткизет. Белгиленген чекке жетүүңөр үчүн силердин араңардан эрте өлгөндөр бар. Түшүндүрмө мына ушунун баары Аллах Тааланын өзү алдын ала белгилеп койгон чектерине пендесин жеткирүү үчүн. Ошол чектен жаш курагы узарып дагы, кемип дагы калбайт. Деген маани. Мүмкүн акыл калчаарсыңар. Ал тирилтет жана өлтүрөт. Ал кайсы бир ишти кылууну каалаганда, анда ага бол дейт. Ал болуп калат. Сен Аллахтын аяттары тууралуу талашып жаткандарды көрбөдүңбү? Алар кандай адашкан? Булар биздин китептерибизди жана пайгамбарларыбыз аркылуу жөнөткөндөрүбүздү жалган дегендер. Бирок алар жакында чындыкты билишет. Алардын мойундарындагы бого жана чынжыр менен сүйрөлгөндө тозокто. Кайнап турган сууга анан отко күйгүзүлгөндө. Андан соң аларга мынтип айтылганда: силердин Аллахка ширк кылгандарыңар кайда? Аллахтан башка. Алар бизге көрүнбөй жок болушту. Ооба, балким биз мурда эч кимге сыйынган эмеспиз, дешет. Аллах капырларды ушинтип адаштырат. Бул силерге силердин жер үстүндө орунсуз түрдө кубанганыңар жана менменсингениңер үчүн. Түбөлүк болуу үчүн тозоктун эшигинен киргиле. Текеберлер үчүн кандай жаман жай. Сабыр кыл. Албетте Аллахтын убадасы акыйкат. Биз сага аларга убада кылынгандардын бөлүгүн көргөзөбүз же сени мурда кайтыш кылабыз. Алардын кайтуулары бизге гана. Биз сага чейин да пайгамбарларды жөнөткөнбүз. Алардын кээ бирлери жөнүндө биз сага айтканбыз. Айрымдары жөнүндө айткан жокпуз. Эч бир пайгамбар Аллахтын уруксатысыз керемет келтире алган эмес. Аллахтын өкүмү келген кезде акыйкаттык менен өкүм кылынат. Анда жалганга чыгаргандар зыянга учурайт. Аллах силерге минүңөр жана жешиңер үчүн малдарды жаратты. Аларда силерге түрдүү пайдалар бар. Алардын үстүндө кургактыктагы көңүлүңөргө керектүү жерге жетүүңөр үчүн алардын үстүлөрүндө жана кемеде ташыласыңар. Ал силерге өз аяттарын көргөзөт. Силер Аллахтын кайсы аяттарын четке кагасыңар? Чын эле алар жер үстүндө жүрүшпөдүбү жана аларга чейинкилердин ойрондолгон мурунку коомдордун кандай болгондугун көрүшпөдүбү? Алар булардан көп күч кубаттуураак
жана жер үстүндөгү издери боюнча мыктыраак эле. Бирок тапкандары мансап, бийликтери, күч кубаты, мал мүлкү, бала чакасы жана башка ушул сыяктуулары аларды куткара албады. Аларга элчилерибиз ачык айкын аяттар менен келген кезде алар өздөрүндө болгон илимге кубанышты. Капырлар өздөрүнүн билгендерине, ой пикирлерине жана башка ушул сыяктууларына кубанышты деген маани. Анан аларга шылдыңдагандары себептүү азап түштү. Алар күч кубатыбызды көргөндө биз жана элчилерибиз тарабынан эскертилип айтылган убада кылынган нерселерди өздөрү көрүп билишкенде деген маани. Биз бир Аллахка ишендик жана ага шерик кошуп жүргөндөрүбүздөн баш тарттык дешти. Бирок биздин күч кубатыбызды көргөн кезде алардын ишене калганы Аллахтын пенделерине байланыштуу келе жаткан жолу боюнча аларга эч жардам кылбады. Капырлар мында зыянга учурашат.